Витграсс давление га кандай таасир этет? Караңыздар, негизи артериальный давления нын факторлору көп: ошондой эле жашоо образы, ошол эле биздин вредный привычка лар. Бирок негизги факторлор бул ашыкча салмак, холестерин, сахар көтөрүлгөндө каныбызда жана почкабызга нагрузка болгондо ушул давление га алып келет. Эми ушул негизги факторлорго таасир эткен бул Витграсс. Витграсс, караңыздар, регулярно ичип турсаңыз, ашыкча салмакты кетирет, анткени бул лишний отек жидкость тарды чыгарып, почечный нагрузка ны да азайтат. Ошондон улам давление түшөт. Анан экинчиси, бул биздеги каныбыздагы жаман холестерин деңгээлин түшүрүп турат жана сахар ды регулировка кылып турат. Эгерде каныбызда сахар ды жана жаман холестерин түшүрүп турса, каныбыз көп коюлбайт дагы, давление да түшүргөнүнө жардам берет. Эми караңыздар, бирок эң негизги механизм, Витграсстын химический структурасы бул магнийден турат. Магний деген ал, өзүңүздөр изилдеп көрсөңүздөр, магний эмне кылат? Магний бул жанагы естественный магнезия, бунун курамында магний ушул сыгылган сосуд дарды бул тереңдетет, кеңейтет. Ошондон улам бул сыгылган сосуд дарды расширение кылып, жалпы кан айлантууну жакшыртат дагы, кан барбаган жерге биздин организм канды алып барат. Ошондон улам сосудистый сопротивление түшүп, давление ны түшүрөт. Бул негизги механизм. Курамында магний болгон үчүн ушул давление түшөт. Эми Витграссты сиз регулярно ичип турсаңыз, ал жалпы сиздин кан айлантуусун жакшыртып, давление ны турукташтырып, ашыкча салмакты кетирип, жаман холестеринди жана сахар дын деңгээлин түшүрүп, лишний отек жидкость тарды чыгарып, почечный давление ны түшүрүп, жалпы организмге поддержка бересиз. Ушундай көп факторлорго таасир эткен бул Витграсс, курамында магний болгон үчүн. Ошондон улам эгерде сизде давление болсо, сиз көп дары дармек көптөн бери ичип жаткан болсоңуз, башында ошол дары дармегиңизге кошо Витграссты ичип баштаңыз. Кийин барып барып могул факторлор кеткенде, ошо давление ңиз турукташтырып, организм өз өзүн уже поддержка кылып, давление ңиз көп көтөрүлгөнүнө ушул организмге поддержка кыласыз жана давление ңизди турукташтырат ушул механизмдер боюнча.